Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик салык кызматында жумушчу көчмө жыйыны өткөрдү. Отурумда салыктык башкаруунун санариптештирүү маселеси каралды. Анда Акылбек Жапаров жалпы салык төлөөчүлөр ыңгайлуу шарт түзүлүшү үчүн салык тармагын санариптештирүү иши күчөтүлөрүн билдирди. Жыйында салыктык башкарууну санариптештирүүгө багытталган иштерди жогорулатуу үчүн атайын каражат бөлүнөрү айтылды. Ошондой эле бардык базарлар жана коомдук транспорттор үстүбүздөгү жылдын 1-июнуна карата жеткиликтүү деңгээлде санариптештирилет.